Кыргыз айымдарына, мисалы, эркелеткенде күчүгүм, козум деп эркелетсе, баарына жагат го деп ойлойм. Көгүчкөнүм. Дагы? Алтыным, ошол. Жубайыңызды эмне деп эркелетесиз? Жубайымды эркелетпейм анча, жаш кезде эркелетпейм азыр. Ошо эмне деп эркелетесиз? Иә. Жаш кезиңизде. Көгүчкөнүм деп. Эми мамалагым, торпогум, анан козум. Жаным, сүйгөнүм, жалгызым, ушундай сыяктуу. Аппагым, сүйүктүү, ажарлуу, ошол болуш керек. Күчүгүм, алтыным, жаным. Жакшы сөз деген жакшы да: алтыным, айымым менин, күчүгүм деп койсо деле болот. Ушундай жакшы сөздөр жакшы да, жакшы жан эргитет. Керемет аялсыз, сулуу аялсыз, кемеңгер аялсыз. Көркөмдүү. Дагы кандай? Кыйын, тың.